Достор, кандайсыздар? Бүгүн дагы жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайт эч кандай бонус бербейт. Бул сайтка биз өзүбүз акча салып алабыз. 13 доллар акча салып алдык. Эми мына task деген жерге кирип, заданиясын аткаралы. 4 доллар иштейт экенбиз 13 доллар салып. Заданиясын аткардык, эми акчаны чыгарып көрөлү. 17 доллар болду жана 13 болчу. Withdraw деген жерди басып, акчасын чыгарууга коебуз. Мына, достор, бул жерге 4 доллар деп жаздык, бул жерге Trust Walletтен адрести алып келип койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук, азыр түшүп калат. Ага чейин бул жерге кирип, мына финансы деген жерден, мынакей, 13 доллар салганыбыз турат. Бул жерде 13төн 15 мүнөт өткөндө 4 доллар чыгарганыбыз турат. Бизге акча түштү деп үстүдө уведомление келди. Азыр биздин балансыбызда 365 доллар бар болчу. Обновить этебиз. Мынакей, 369 доллар болуп, 4 доллар 356 сом 13төн 15 мүнөт өткөндө биздин Trust Wallet кошелегибизге келип түштү. Акча ушул сайттан чыкты, достор. Биз бул сайтка 13 доллар салып, күнүнө 4 доллардан иштейт экенбиз VIP 1 тарифинде. Ал эми VIP 2 тарифинде 118 доллар салып, күнүнө 40 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 3 тарифинде 488 доллар салып, күнүнө 218 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 4 тарифинде 888 доллар салып, күнүнө 488 доллар иштесеңиздер болот. VIP 5 тарифинде 1588 доллар салып, күнүнө 888 доллардан иштесеңиздер болот. Калган тарифтер менен да ылдыйга түшүп көрүп чыксаңыздар болот. VIP 9га чейин бар экен. Биз бул сайтка 13 доллар салып, күнүнө 4 доллардан иштейт экенбиз. Ошол, достор, риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Анан, албетте, кошумча команда түзсөңүздөр болот, достор. Команда түзүш үчүн бул жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар болот. Үч уровень менен төлөп берет. Биринчи уровеньден 11, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 1% акча түшүп турат. Ушундай, достор. Анан акча салыш үчүн могу жерди басып, бул жерден ушул сайттын TRC20 адресин алып, ушул адреске биржадан же крипто кошелектордон кайсыл тарифти алгыңыздар келсе, ошого жараша акча которосуздар. Бирок акча которордон мурун эскертип кете турган нерсе: риск бар. Риск кылам дегендер иштеңиздер, эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана салып иштесеңиздер болот. Ошол, достор. Бул сайттан, мисалы үчүн, бул жерден админи менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Биз бул сайтка 13 доллар салып, VIP 1 тарифин сатып алып, бүгүн эле 4 долларын чыгарып алдык. Акча секундта келип түштү. Ошол, достор, катталып, лайк басып, жакшы комментарийлерди жазып коюңуздар, мен күтөм. Ошол, тынч болуңуздар.